арбаңыздар урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кудуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз Путиндин Бишкекке болгон расмий сапары, КМШ уюмунун саясий салмагы деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу саясаттануучу Бакыт Жумагулов мырза. Бакыт мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсызбы. Кечээ 12 октябрь Кыргызстанга Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин келди. Эске салсак, быйыл мартта Гаагадагы эл аралык кылмыш соту Путинди кармоо ордер берген. Чечимдин чыгышына ошо Москванын украиналык балдарды өлкөсүнөн мыйзамсыз чыгарып кеткени себеп болгон. Андан бери Путин чет мамлекетке чыга элек болчу. Анан минтип алгач сапары Бишкекке болуп жатат да. Орус басылмалары бул жагдайга мындай өзгөчө бир көңүл бурушууда да. Анан деги эле Россия президентинин Кыргызстанга болгон расмий сапарынын маанисине кандай баа берет элеңиз? Саламатсызбы. Ооба, өзүңүз байкагандай, көрүүчүлөр байкагандай, акыркы күндөрү дейлиби, акыркы айлары дейлиби, мындай активдештүү процесстерди Борбордук Азияда байкалды. Анын ичинде Кыргызстанда Евросоюз биримдиги менен S5+1 деген форматты өттү эле. Андан тышкары Чолпон Атада дагы мындай Борбордук Азиялар лидерлери өздөрүнчө чогулуп жана достук жөнүндө протоколго кол коюу аракети болуп, бирок толугу менен кол коюлбай калып, тиги Таджикистан менен Түркмөнстан кол койбой калган. Андан тышкары Кытай менен S5+1 форматы болду. Америкада Генералдык Ассамблеяда дагы S5+1 Байден менен дагы болду. Ушунун баардыгы активдерге албетте Орусиянын мындай саясатын, тышкы саясатын ойлондурду, ойлондурат и бул жакта дагы маанилүүлүгү ушул аспектте болуп жатат. Азыркы ушу Путиндин расмий сапарындагы и саммиттин өтүшүн дагы ошол жердеги алынган документтерди дагы бир сыйра карасак, негизинен бир четинен ушул аспектте айтылган алынган документтер болуп жатат. Геосаясий процесстерге ылайык Борбордук Азияда. Путиндин ушу сапары, азыр айтып кеттиңиз, ушу көз карандысыз мамлекеттер шириктештигинин, ошо КМШ саммитине жана канттагы жанагы Орусиянын аскер базасынын 20 жылдыгына туш келип атат да. Кечээ мамлекеттик Ал Арча резиденциясында салтанатка байланыштуу иш чара өттү. Эки президенттин катышуусунда азыр ошо кыска бир тасманы көрөлүк, андан кийин талкууга өтсөк. Российские военнослужащие, размещенные в Киргизии, с честью несут свою службу, успешно выполняют поставленные перед ними многоплановые задачи, оказывают содействие киргизским силовым структурам в борьбе с экстремизмом, терроризмом, наркотрафиком и оргпреступностью. Деятельность авиабазы осуществляется в привязке к основным целям ОДКБ. В частности, ее летный состав был задействован и в специальной миссии организации по восстановлению законности и правопорядка в Казахстане в январе 2022 года. Мына ал арада жогорку кеңеште баягы Кыргызстандын жана Орусиянын абадан баягы кол салуудан коргонуунун бириккен аймактык системасын түзүү тууралуу келишими ратификациядан өттү. Президент мыйзамга кол койду. Анын алкагында эми канттагы авиа базанын жанына баягы абадан коргонуу компоненттерин жайгаштыруу үчүн 5 гектар жер берилип атат да. Кеп бул кандай объектилер жөнүндө болуп жатат? Бул Кыргызстан үчүн тескерисинче баягы кооптуу болуп калбайбы деген суроо туулуп атат да. Эми бул объект кант авиабазасы негизинен мындай белгилүү 90-жылдын аяктарындагы болгон окуялар менен байланыштуу Баткен окуясы деп тарыхта аталып калган. Бул Афганистан тараптан ислам кыймылынын өкүлдөрү кирип келип мындай чоң сыйра бир топ окуялар болгон. Ошонун артынан мына ошол
базанын актуалдуулугу болуп, кыргыз тарап өзү орусияга кайрылып, бул маселе боюнча айтылганда, негизинен бул базанын мааниси ушу Афганистан маселеси менен байланышкан. Негизинен ушул акыркы окуялар анын ичинде ушу Афганистандан Америка менен Кошмо Штаттарын биргелешкен батыш коалициясы чыгып кеткенден кийин тез арада Афганистанга Талибан кыймылы келгени көп өлкөлөрдү, анын ичинде борбордук Азиянын өлкөлөрүн ойлондуруп калды. Себеби ал жерде азыр акыбал дагы өтө мындай стабилдүү деген айтыштан кыйын. Кээ бир радикалдуу кыймылдардын дагы иш аракеттери жүрүп атканы байкалып жатат. И бул маселе азыр көп өлкөлөрдү ойлондурат. Анын ичинде Кытайды дагы бул маселе мисалы чоң оюнчулардын арасынан Кытай дагы бул маселеге өтө мындай маани берип карап турат. И бирде Орусия дагы кооптуу болот. Кыргызстан деле бул авиабазаны иштөөсүнө кызыктуу деп караш керекпиз. Ошо жана айтып атпайбы, ошо 5 гектар жерге компоненттер жайгашат деп. Ал эмне болгон компоненттер болушу мүмкүн? Жана абадан коргонуу. Ал эми баягы тескерисинче баягы мисалы орус тиги жана Америка базасы чыгарылганда да ошол себеп болушкан да. Эгерде бир конфликт чыгып кетсе аймакта, биринчи анда ошол Кыргызстанга, Кыргызстан ушул мемлекетте болуп калмак депчи. Кооптуу жагдайда авиабаза бар деп атака болот деген сыяктуу. Анан эгерде ошондой абадан коргонуу компоненттери дагы жайгашылса, ал Кыргызстан үчүн кооптуу болбойбу деген суроо болот да. Мындай да, мына өзүңүз айткандай, туура айткандай, азыр дүйнөдө мындай чоң маселе болуп атат, чоң кризис бар. Муну өткөндө Антонио Гутерреш дагы Генералдык Ассамблеяда биринчи жолу так белгилеп айтты. Буга чейин саясий серепчилердин деңгээлинде эле ошо Бириккен Улуттар Уюмунун коопсуздук кеңешинин кризиси деген баа берилип жаткан, бирок мындай расмий түрдө өткөндө айтылды. Бул баардыгыбыз билиш керекпиз, бул кризис. Азыр коопсуздук системасы экинчи дүйнөлүк согуштан кийин калыптанган жер жүзүнө тынчтыкты, стабилдүүлүктү сактайбыз деген система азыр сбой берип атат. Буга ооба бирден бир негизги себептери көп окуялар болгон, анын ичинде Ирактагы окуя, анын ичиндеги Ливиядагы, анын ичинде Сириядагы и мына акыркы ошондой прецеденттер болгондон кийин Орусиянын Украинага кирип келиши дагы, границаны Украинанын эгемендүү границасын бузуп кирип келгендиги дагы бул ушул нак кризиске бул системаны алып келди. Бул аспекти Кыргызстан, Борбордук Азия өлкөлөрү кандай иш аракеттерди алып барыш керек деген суроонун алкагынан караш керекпиз да, сиз айтып аткан маселеничи. Албетте, муну ушул 30 жылдыктын ичинде байкасак, Борбордук Азияда көп тараптуу тышкы саясат деген түшүнүк, феномен пайда болгондо, и ошол феномен азыр мындай ийгиликтүү иштеп жатат деп айтсак жаңылбайбыз. Айтып атпайсызбы, жана буга чейин Евросоюз менен, Америка Кошмо Штаты менен, Кытай менен дагы Борбордук Азия региону Евразия регионунда өтө маанилүү регион. Муну кечээ күнү эле же бүгүн эле айтылган маселе эмес. Бул 19-чу кылымдан бери Орус империясы менен Улуу Британия империянын ортосунда чоң оюн деген тарыхта калган иш аракеттер болгон. Ал оюндун мындай бүтүшү 1907 жылы Санкт-Петербургда Улуу Британия менен Орус Британиясы, Орус империясынын ортосунда келишим түзүлөт. Ал кезде ошо Афганистан маселеси боюнча деп туруп, Орус империясы Афганистанга кирип келбейбиз дейт, андан ары барбайбыз дейт. Улуу Британия, Индия тарап мындайынан зона влияния Улуу Британияда калат, эми Орто Азия болсо ушу Орус империясынын алкагында. Андан кийин көп-көп өзгөрүүлөр болот. Өзүңүз билгендей, Орусияда биринчи дүйнөлүк согуштан кийин революция болуп, Советтер Союзу бийлиги орноп, и ушу Борбордук Азияда жана мурунку Кокон хандыгынын аймактарында, Бухар Эмират башка жактарында мындай эгемендүү
Советтер Союзунун өлкөлөр мамлекеттер түзүлөт. И ошодон баштап Советтер Союзу урагандан кийин азыр ошол жаңы оюндун башталышын байкасак болот да. Жаңы оюн байкалышы ошо айтып атпаймынбы? 2000 биз эгемендүү мамлекет болуп бардык ошо 5 мамлекет Бириккен Улуттар Уюмунун мүчөлөрү болот. Дагы башка көп-көп мындай дүйнөлүк уюмдардын Международный валютный фонд, Всемирный банк деген көп системаларды Кыргызстан биринчилерден болуп туруп иштелет. И ошол кезден уже мындай көп тараптуу саясат деген киргизилип калып, азыркы кезде ушул саясат жүрүп жатат. Ооба, бул жерде Орусиянын таасири экономикалык аспекти, энергетикалык аспекти күчтүрөк, миграция аспегинде дагы күчтүрөк. Бирок ошого карабай, ошо менен бирге Борбордук Азия өлкөлөрү дагы өздөрүнчө мындай кандайдыр бир бириккен эгемендүү саясатты жүргүзгөнгө мындай аракеттин биринчи кадамдары десек болот да. Анан азыр сиз айтып аткан Кантак авиабаза, биз ошо мындай тарыхыбыз бар, бир топ тарыхыбыз бар өлкө менен мамлекет менен ушу коопсуздук аспегинде маселени карап жатабыз деп айтсак болот да. Ушу Орусия президентинин сапарын жүрүшүндө алды ошо документке кол коюлду. Былтыр эки мамлекеттин товар алмашуусу 37% өсүп 3,4 миллиард долларды түзүптүр. Эми келерки жылдарда бул цифраны санды 5 миллиардка чейин жеткиребиз, ушуну максат кылып жатабыз деди да Садыр Жапаров. Кыргыз орус товар жүгүртүүсүнүн көбөйүшү Орусияга салынган санкцияларды кайгып өтүүгө байланыштуу эмеспи деген жана АКШнын Евро биримдиктин тынчсыздануусунда негиз барбы? Ооба, бул жакта ошол аспект дагы болушу мүмкүн. Себеби жана Борбордук Азиянын актуалдуулугу, мен сизге айтпадымбы, Афганистан менен дүйнө жүзүнө маанилүүлүгү чыгып келди. Экинчиден бул маселенин актуалдуулугу эменин Украинадагы болуп аткан ушу Америка Кошмо Штаттары менен тиги батыш өлкөлөрүнүн санкцияларынын киришиши менен ал санкциянын иштебей жаткандыгы дагы ушул Борбордук Азиядагы жанагы Улуу Британиядан, Евро биримдиктен, Америка Кошмо Штаттарынан мына бир 4-5 ай мурун өкүлдөрү келип бул маселени талкуулап кетишти эле да. Ооба, бул аспект азыркы кезге чейин дагы ал жакта каралып жатат, ушул санкцияларды, Орусияга киргизилген санкцияларды мындай кароо жагында. Жок, ошондо Орусияга санкциялар киргизилди, анан Кыргызстандын рынок аркылуу баары бир эле Орусияга ошо санкцияларды кайгы өтүп кирип жатат товарлар, ошонун эсебинен товар өсүп атат, оборот деп атпайбы? Ошондого негиз барбы? Чынында эле ошондой болуп жатабы? Эми бирде мындай да, жанагы санкциялардыкы негизинен биринчи мындай биз караш керекпиз бул маселени. Кыргызстан, Казакстан, Орусия, булар Орусия менен жанагы экономикалык Евросоюз биримдигинде мүчө болуп бизде аякта биздин өзүбүздүн обязательстволорубуз бар да. Ал форматта албетте биз иштеп жатабыз да. Бирок ошо менен бирге санкцияга кирген товарлар, санкциялар жанагы негизинен эмелерге киргизилген. Ушу Орусиянын курал жарактарына пайдаланышына мүмкүн болуп колдоно турган эмелер да. Ооба, алар боюнча Кыргызстандын бир компаниясы санкцияга кирип калды. Андан тышкары Өзбекстанга дагы бир предупреждение кылынган, жанагы космос программасына киргизилген кандайдыр бир чиптер боюнча да. Ошол менен бирге бул мына товары народного потребления дейт. Алар санкцияларга жалпысынан көбү кирген жок, бирок жанагы көбөйүшү ушул Кыргызстандагы как мындайынан
один из путей доставки товаров болып жатады да Орусияга. И ошол аспект дагы көбөйт, ушул менен товар оборотунун көбөйүшүнө дагы таасири бар. Жол ушул учурунда Владимир Путин эки өлкөнүн мамилесин чыңдоого кошкон салым үчүн Садыр Жапаровго Ардак орденин ыйгарды. Деги эле региондо лидер атыккан Путиндин мындай мамилеси азыркы Садыр Жапаровдун бийлиги үчүн мындай кандай мааниге ээ? Азыркы бийликти колдоп жатат дегенди түшүндүрөбү? Бул кандайдыр бир ага Садыр Жапаровго кепилдик болобу анын суроого аягына чейин отурганына? Эми бул негизинен мындай да, бул маселени мен көп жерден талкуулап мындай суроолор айтылып калганда ар кандай позицияларда кээ бир саясий серепчилер мисалы көбүнчө ушул маселеде тышкы факторлорду биринчи орунга алып келет да. Ички саясаттагыларды. Бердеги азыр тиги ордендин бериши бул формулировкасы түзмө түз белинди жана Евросоюз биримдигинин өнүгүшүнө салым кошулду. Ооба кошулду десек, ооба кошулду деп айтабыз. Себеби жанагы КМШ мамлекеттин уюму бул уже мындай чоң кризиске келип калган убакыт болду да. Мына акыркы күндөр ойлосоңуздар, негиздөөчү үч мамлекет негиздөөчү болгон мунуку, тиги Белоруссия, Украина, Россия, Беловежский пуща да 91-ж жылы биринчи негизден түзөт. Андан кийин анан бир нече убакыт өткөндөн кийин Ашхабадта бир чогулуш болот, Борбордук Азиянын 5 мамлекети. И Алматада жана Алматанын декларациясы кабыл алынып, ошондо мындай ушул уюм түзүлүп калат да. Андан кийин мына азыр байкасаңыздар ушул негиздөөчү мамлекеттин ортосунда экөөндө азыр согуш, чоң согуш Европа континентинде болуп жатат да. Бул чоң кризис десек болот. Негизинен СНГ боюнча мен бул баага кошулам. СНГ бул мындай тарыхый ролу, миссиясы ушул Советтер Союзу ураганда мындай тынчтык жолу менен бардык өлкөлөрдө эгемендүү жолуна түшүп бергенде жакшы мындай маанилүү ролду ойноп берди да. Бирок азыркы кезде кризиске келген себеби уже мындай коомчулукта дагы саясий серепчилердин арасында бул уюм керекпи, кереги жокпу, жөн эле чогулушат, каякта бир болбогон сөздөр. Анан буда мына жанагы соода боюнча келишимдин мындай жакшы бир механизмдери иштелип чыкты да, муну Кыргызстан төрагалык болгондо. И жанагыл орден ошол скорее всего ошол келишимдин кабыл алынышындагы маанилисин билдирүү боюнча берилди да. Бул бири. Экинчиден тышкы ички саясаттагы аспектилер, ички саясаттагы аспекттерге бул маанилүү болот. Анан муну берди, анан тигил жактын мааниси көзүтүз, анан Москва. Биз мындай түшүнүктөрдөн кичине алысташ керекпиз. Негизинен ар бир өлкөдө көз карандысыз болушубуз керек дегенди айткыңыз келип атат. Ооба, көз карандысыз. Анан тиги Кремльди карап, Кремльдин бир мунарасын же экинчи мунарасын же үчүнчү мунарасын карап андай саясат жүргүзгөн кичине туура эмес болуп калат. Жанагы айтып аткан маселе эгемендүү саясат жүргүзүү бул маанилүү, и көп тараптуу саясат жүргүзүү бул маанилүү. Азыр ушул мисалы муну жыйында Путин жактан жакшы маселе демилге көтөрүлдү. Бул жанагы ушул КМШ мамлекеттерин БРИКСке кошуу деген демилге. Бул ушул, эгер ушул демилгеде негизинен Кыргызстан азыр Кыргызстан ал жерде жок, бирок Казакстан мисалы уже талапкер болуп кирип калды. И Узбекистан байкоочу болуп дагы турат тизмеде да. Анан бул жака Кыргызстандын дагы кириши ал уюмга маанилүү. Азыр мындай ушул геосаясий геоэкономика аспекти
геосаяси процесстер өзгөрүлгөн да. Азыр жаңы теорияда көбүнчө экономикалык аспектиси, экономикалык процесстери мындай жигердүү болгон жакшы бир системага, механизмдеги иштелген уюмдар ошолор геосаяси аспектте мындай ийгиликтүү болуп жатат да. Мурунку кезде военно-промышленный, военный аспекттер маанилүү болсо, азыркы жаңы кылымда, жаңы доордо технологиянын өнүгүүсү, космос менен иш аракеттер болуп аткан эмеде экономикалык аспекттер маанилүү болуп атат да. Ошо менен бирге азыр мына БРИКС уюму бул ушул экономикалык аспектти жакшы мындай жакшы процесстерди алып келе турган и мындай мүмкүнчүлүгү кенен уюм болуп жатат СНГ-ге салыштырмалуу да. Ушул оюңузга отурлай улай мындай суроодо ошо бүгүн ошо КМШ өлкөлөрүнүн лидерлеринин саммити өтүп жатат, анан ошо уюмдун саясий салмагы солгундап келечеги бүдөмүк болуп калды деген пикирлерге неме кошулбайсыз? Келечеги бар уюмдун. КМШ-нын уюмунун келечеги саясий салмагын жоготту деген пикирлерге кандай карайсыз? Эми мындай да карасаңыз 12 мамлекет негиздөөчү болуп чыгып атат. Азыркы кезде 6 мамлекетине келип катышып мындай иш аракеттерин, анын ичинен Армения келбей калып атат, Молдова дагы башкача позицияда болуп калып атат. Бул кризис. Негизинен мынтип караганда бул S5+1 форматында эле иш аракетти жүргүзүп аткан болуп аткандай, берде Белоруссия эле катышып калып аткандай болуп да, бул кризис и берде Орусия тараптын мындай тышкы саясатында кандай жүргүзүү деген жактан мындай бир ойлонуш керек да. Бирок бул уже жанагыл Советтер Союзу ураганда ошол мааниде түзүлгөн уюм эмес. Советтер Союзу ураганда ошо бардык социалдык, экономикалык, маданий бардык системаларды ушул жаңы уюм менен сактап калабыз, андан ары иштетип өнүктүрүп кетебиз деген ниет, ой бар эле да. Бирок ал ишке ашпады. Ал ашпагандан кийин бул уюмду уже кичине башкача бир форматын ойлоп мындай эффективдүү. Негизинен бул уюмдун площадка кылып бергени и бул уюмдун мындай фундаментине түзүлгөн 2 уюм иштеп атат азыр. Мындай кандайдыр процесстер бар. Бул ОДКБ форматы и Евразес форматы. Башкалары менен мына эми жанагы торговый соглашение киргени менен и буга чейин бир кандайдыр бир иш аракеттер болуп атты эле ушу СНГ форматында. Азыр Өзбекстан, Таджикстан ушу бир кандайдыр бир иш аракеттер жүрүп атат, бирок анын мындай деңгээли өтө чоң эмес да. Биз азыр бул маселени дагы карасаңыз, ооба, жанагы СНГ-деги соглашение соода боюнча айтсак, Евросоюз биримдиги бул күчтүүрөк уюм да, и бизде мындай Казакстан менен чек арада ар дайым мындай маселелер келип чыгып атат да. Бул чоң маселелер, ушулардан кантип чыгат? Эгер мындай нерселер боло берсе, кайтала берсе, бул Евросоюз биримдигин дагы чоң кризиске алып келип коет да. Ошо Владимир Путин саммитте сүйлөп жатып, КМШ алкагындагы өлкөлөр өнөктөштүк принциптерине ылайык мамиле түзүүдө деди да. Мындай орусча цитатасын эле келтирейинчи түз эле. В рамках содружества государства-участники выстраивают отношения исключительно на принципах партнерства, взаимной выгоды и учета интересов друг друга деп атат да. А бирок иш жүзүндө чынында эле ошондойбу, бири бирине үстөмдүк кылган учурлар жокпу? Бул мунун айтысы эсиңиз эгер мындай эстесеңиз, өткөн жылы бул маселени Рахман көтөрүп ооба бизге жанагы кичүү
ини катары мемлекет. мамлекет кылбаш керек, уже советтер союзу эмес бул, ар бирөөбүз эгемендүү мамлекетпиз, мындай тең салмакта алып баралы деп. Бул бир. Экинчиден тиги азыркы Путиндин айтканы, бул маселеге акцент кылганын бирден бир себеби ошол болду. И андан тышкары мына Евросоюз биримдигинин Америка Кошмо Штаттарын Кытайдын саясатында ушул маселе эгемендүүлүк ар бир мамлекеттин эгемендүүлүгү мындай саясатын мындай независимый политиканы жүргүзүү приоритет деп белгиленип айтылып калып атат да. И бул ошол аспектте дагы Орусия дагы биз дагы ошондой принциптерди, ошондой баалуулуктарды кармалабыз деп белгилеп койгондугун билдирет. Ошо эми жеке кыргыз мындай жыйынтыктап келгенде жеке кыргыз улантыңыз. Чынында ооба, сиз туура айтып атасыз. Ооба, сиз айтып аткан аспекттер, маселелер буга чейин мындай катуу колдончу мындай мамлекеттин үстөмдүк кылган мамиле болду, үстөмдүк кылганы. Бирок азыркы мынул акыркы геосаясий аспекти и мындай геосаясийдин саясатынын механизмдерин, технологиясын өзгөрүү менен Орусия дагы уже мынтип өзү дагы өзгөргөнгө аракет кылып атат. Бул азыркы жакшы көрүнүш. И бул Кыргызстан үчүн да жакшы көрүнүш, себеби Кыргызстан Орусиядан мындай көп маселелерде зависимый болуп калып атат. Эми баягы жыйынтыктап келгенде жеке Кыргызстан өзү үчүн ушу КМШ уюмуна мүчөлүктөн кандай пайда алуусу шарт? Ошол эле экономика жаатында да. Эми экономика жаатында бир да азыр ошо жанагы соода тармагындагы болгон келишим эле болбосо, Өзбекстан менен Тажикстан менен кандайдыр бир иш аракеттер. Биз негизги биздин аспект экономикалык маселелер бул ошо Евросоюз биримдигинин алкагында жатат. Бул бир. Экинчиден чоң маселе бизде ушу Кытай менен жанагы Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун ишке ашыруу, бул маанилүүрөк болуп жатат. И миграция маселесин алсак, эми ал маселе бул СНГ форматында эмес, Евросоюз биримдигин алкагында кыргызстандыктар үчүн мындай жеңилдиктер түзүлүп, шарттары мисалы Өзбекстан, Казакстан мигранттарына салыштырмалуу жакшыраак да. Негизинен СНГде мындай маселелер өтө мындай чечиле турган дагы эмелер жок. Көбүнчө мындай эки тараптуу аспектте көбүнчөлөрү чечилип атат. Бул бир. Экинчиден коопсуздук жагында УДКП форматы бар, Орусия менен иштесек, и экономикалык аспектте Евросоюз биримдиги. Көбүнчө ошол аспектте маселелер чечилет да, эффективдүүрөк СНГге караганда. Эми акыркы суроом болсун, ошо бул ачы кезектеги КМШ лидерлеринин саммити бир жаңылык алып келе алган иш чара болду дейлиби? Ошо Путиндин биринчи алгач ошо жанагы ордер бергенден берки келген сапарынан башка дагы жаңылык боло алдыбы, бере алдыбы дүйнө жүзүндө? Же дагы эле баягы кезектеги формалдуу элеги жолугушуу болуп калдыбы? Негизинен кабыл алынган документтер стандарттуу эле болду. Бирде маанилүүлүгү Орусия үчүн жана орус тилин өнүктүрүү боюнча алар ошо муну мягкая сила деп коет, ошол механизм, ошол инструменттерге өткөнү байкалып атат. Бул орустун тышкы саясатын эми мындай кандайдыр бир ушу борбордук Азияга
караштуу мындай жумшак күч менен иште баштайбыз деген белгиленди. Мисалы саясий серепчилер үчүн бул байкалганы ушул. Буга чейин себеби мындай мягкий сила форматын көп колдончу эмес Орусия, көбүнчө мындай башкача форматтар колдончу. Вот бул бир болду. Анда калган документтер алар мындай стандартный эле документтер, мындай протокольный эле и рамкаларында. Вот а так маанилүү мындай заявление Путиндин жана БРИКСке ушул өлкөлөр кошулуш керек дегени бул жакшы мындай белги болду. Эгер ушул багытта иш аракеттер жүргүзүлсө, бул келечекте жакшы жыйынтыктарга алып келе турган мүмкүнчүлүк бар. БРИКС. Рахмат, Бакыт Мырза. Бүгүн ошо көрөрмандар менен угармандарга дагы бир жолу эскертпе кетсек, бүгүн маегибиз ошо Владимир Путиндин Бишкекке болгон расмий сапары, КМШ уюмунун саясий салмагы деген теманын алкагында болду. Биздин эфирибиздин коногу саясаттануучу Бакыт Жумагулов мырза болду. Көрөрмандар менен угармандардын кокулуна толгон суроо жооптор болду деп үмүттөнөлү. Бакыт мырза, сиздин ишиңизге ийгилик, эфирибизге келип бергениңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Бизден алыстамаңыздар, Арча Медиа кайрадан күндүн актуалдуу темалары менен эфирге чыга бермекчи. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар.